Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Баарыңыздарга кутман күн. Мына, сиздер көрүп тургандай, туугандар, участок сатыкка чыгып атат. Общий аянты 35 сотик, Талас областы, Манас району, Покровкада. Бул Садовая көчөсү болуп калат Покровкадагы. Анан бул жака келаткан жолду көрсөтүп бердим, кандай келишти. Бул Садовая көчөсү болуп калат. Ошондо тиги Бугрянскийден ылдый эле түшүп туруп, түпсүз келесиздер. Курт деп баары тааныйт экен бул жакты. Сонун экен, мына тал теректердин баары бар бул жакта. Анан ушул жер тегиз, узунунан жер экен да. Этеги болсо тетиги талдарга чейин, этеги ошол жака чейин. Бул жакта талдар турат го, дагы арык бар экен нар жагындачы. Бул талдарды тегиздеп койсоңуздар, дагы жери кошулат да. Ошондо беде болуп турган кез экен азыркы учурда. Анан мына ушул жер билинип турат сиздерге. Баасын, туугандар, 700 000 сом сурап атат кожоюн. Анан телефон номерин экранга калтырдым, ошого байланышып, дагы баасын келишсеңиздер болот. А так 700 000 сом сурап атат, туугандар, сом менен. Жакшы жер экен. Бул капталына келсек, негизи отун кенен экен да, көп экен бул жакта, тазалап алсаңыздар. Ушундай бир таман жол бар. Анан ушул жерди тегиздесеңиздер, жанагындай жер болуп калат, туугандар. Аябай жакшы жер экен. Бул жака токойго чыгып кетесиздер. Мал баккандарга да жакшы да бул жак, ыңгайлуу. Ошол, туугандар, байланышкыла. Ушундай жерди издегендер көп негизичи. Ошол Талас областы, Манас району, Покровкада, Садовой көчөсүндө.